Эми жүргүнчүлөр коомдук транспорттун төлөмдөрүн карта аркылуу аткаралышат. Адистердин айтымында жаңы система жүргүнчүлөргө да айдоочуларга да ыңгайлуу. Электрондук картанын баасы 64 сомдон сатылып баштады. Мындай жаңы системаны шаар тургундары колдоо алышууда. Биз барып жүргүнчүлөр бар, ана жерде туруп калабыз, сдача күтөбүз. Бардык ошого сак болот дагы, өз-өзүнө тең болушуп карта менен иштейбешет. Жакшы, мен үчүн жакшы эле болот. Быйыл санар иштешүү жылы болгондуктан мен ойлойм, эгер ошол карточкаларды электронный кылып чыгарса, биз тийгизип эле өткөзсөк жакшы болот дейм да, өнүккөн мамлекеттер сыяктуучу. Мына ортоңку эшиктен же аркыңкы эшиктен кирбей, алдыңкы эшиктен ошол картаны тийгизип өтүш. Жүргүнчүлөр үчүн орнотулган онлайн кутуча 3 түрдүү картаны кабыл алат. Пенсиядагы жарандар үчүн берилген карталарга акча салынбайт. Алар аксыз кызмат көрсөтүшөт. Ал эми шаардын мектеп окуучуларына жана калган бардык жүргүнчүлөргө троллейбус 6, автобус 8 сомдон төлөм алат. Электрондук төлөм кабыл алуу эрежелери төмөндөгүчө. 1. Тыйын менен салып төлөө. 2. Электрондук кутучага картаны 2-3 секунд кармап туруу зарыл. 3. Электрондук кутучага кагаз акча кабыл албайт. 4. Төлөнгөн акча ашыкча болсо кайтарым берилбейт. Адистердин айтымында коомдук транспорттон пайдаланган жарандарга электрондук система бир топ ыңгайлуу экен. Айрым учурда айдоочулар жүргүнчүлөрдөн кошумча акча алып койгон учурларды эске алганда карта менен жол акы төлөө капчыкка да жеңил болот дешет. Бардыгы так эсеп болот. Шаарыбызда 24 000 пенсионер, 65 000 окуучу бар. Бардыгы түшпөйт. Ошол канча жеңилдик алган жарандар жүрөт. Борбордук сергеге жазылып турат, канча окуучу түшөт. Бардыгы так маалымат, так эсеп болот дагы. Анан биз шаардык кеңешке бир жылына мынанча субсидия акча бөлүп бергенде биз ушул талапты коебуз. Рысбек Кыдыралиев көп жылдан бери троллейбус айдап үй бүлөсүн багат. Айлык акысы 15 000 сомго чейин. Бирок бул сумма азыркы жашоо шартка байланыштуу аздык кыларын жашырбайт. Андыктан автоматташтырылган системанын оң жана терс жактары бар экенин айтат. Өткөндө баягы биринчи баштаганда мындай чыгарганда минуска кирип кетти эле, анан кайра бизди саттырып жиберди. Ондо бизди сатпайсыңар, бул жерде гана только айдаганыңарды гана билесиңер деди эле. Бизге саттырбай койду эле, буга көп адам төлөбөйт экен. Ыздашы жок болуп мындай болуп көбү түшүп кете берип, планы жетпей калып туруп, эми аяктагы акчаны жетпесе силер мына жерден сатып атасыңар, ошондон аркылуу планды толтурасыңар, кандай болсо 500 кыласыңар. Онун үчүн эсептеп туруп, анан буякты жеткизип 500 кыласыңар деп атат да. Жол акын электрондоштуруу долбоору 2016 жылдан башталып бүгүн ишке ашты. Онлайн кутучалардын жалпысы 90, учурда 61 коомдук транспортко орнотулган. Ага ылайык 30 000 карта алынган. Бул долбоордун жалпы сметалык баасы 684 100 евро. Муну Европа реконструкциялоо жана өнүктүрүү банкы жарыялаган. Жалпы 9 600 000 евро акча бөлүнгөн. Анын 5700 кредиттик пайыз менен 3100 грант эсебинде бөлүнгөн. Дамир Куанышбеков, Акниет Кеңешев, 7-канал.